Ирландияда Европадагы биринчи аккумуляторлуу энергия саклаш иншоот курулады. Бунинг учун Future Energy Ireland компаниясы тегишлүү идоралардан рухсат алмакчы. Лойханинг өзүгө хослугу шундаки объект ташкы мухит таасирде металлдардын емирилиши, яны коррозияга учурашыга каршы технология асосунда барпо этилет ва унга темирдин хаводагы кислород менен оксидлениши натыйжасында энергия хасыл кыладыган жеңил полат аккумуляторлор орнотулат. Таклиф этилеткен лойха асосан куяш ва шамал фермалары жанында. Кубаты 10 мегаваттык, умумий сыгымы 1 гигаватт соатка тең 30 жыл давамында иштейдиган энергия саклаш иншоотуну яратышны көздө тутат. Бундай инновацион аккумуляторлорду яшыл энергия улушун ашырыш менен шугулануучу Американын Form Energy компаниясынан харит кылыш молжалланыпты. Өткөн айда ишке түшкөн ушбу корхонада жылыга кубаты 500 мегаваттка тең жаңы авлод полат хава батареялары иштеп чыгарылмакта. Мазкур корхона хам Америка Кошмо Штаттарынын өзүдө Future Energy Ireland томонунан режалаштырылган мега дастур кебе 3та йирик лойханы хаятка татбык этмокчу. Унга көрө Мен, Джорджия ва Миннесотада катрослайдыган йиллик кубаты 8.5-1.5 ва 1 гигаватт саатлык 3та объект дүйнөдөгү эң йирик аккумулятор энергия омбору болот. Ирландиядагы лойхага келетиген болсак, у 2.9 гектар майданны эгеллейди, чучук суу хавзасы, ным станция хамда зарур коммуникацияларны өз ичиге алган иншоотта толык зарядланган аккумуляторлор 100 саат давамында аҳолини узлуксиз энергия билан таъминлайди.